Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары! Бүгүн бизде жакшы жаңылык. Мына азыр биз Бишкек шаарынын мэри Айбек Жанышбековичтин тапшырмасы менен АТРдин алкагында Алматинка көчөсүн жарыктандыралы деп турабыз. Анда эмесе келиңиздер, урматтуу тургундар, ушу азыр силердин катышууңар менен бир адаттагыдай бир үчкө чейин санап туруп ачып койбойлукпу, кандай дейсиздер? Келгиле, мен баштап берейин. Бир, эки, үч! Бир аз калды, жазда келет көрүнүп. Жыл келсин, жанып күнбөгөн, жарык түппөгөн ар бир үйгө кут болуп, жаңылансын түн толуп жерде. Мынакей, достор, жаңы жылдын астында атайын өзүбүздүн Бишкек шаарынын тургундарына, конокторго өзгөчө маанай тартуулап, Алматинка көчөсүн Бишкек жарык ишканасы жасап бүттүк. Бүгүнкү күндө Жибек жолунан баштап Объезднойго чейин аралыгы 5,3 километр түзгөн 170 опора, 170 светильник коюлуп күйгүзүп отурабыз. Баарыңыздар куткан жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл келсин, жанып күнбөгөн, жарык түппөгөн.